Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, жакшыбысыздар? Мына, каналдын башы экинчи көчкү түшүптүр. Ушу Жыландарадан Шаркыраманын көчкүсү вообще эле тосуп жатат. Мына ушу тушта неме, щит бар, щит полный жабылып калган. Бул жагы, короче, ушундай, ушуга чейин көтөрүлгөн суу, аркасы эмеге чейин барат. Полный ушул жери көтөрүлүп, тосулуп калган экен да, кар болуп, деңиз болгон экен, кайра ачылып кетиптир. Мынакей, туугандар, каргалар жүрөт, каргалар. Билбейм, бул качан түшкөн. Курт, кумурска, эми балык терип жесе керек. Мынакей, туугандар, ушул жер полный көл болуп тосулган экен. Мына, караңыздар.